Balıkçı Bökünbayev karakoluna yolunun ondolup jatkanına iride jergiliktüü jaşoochular razı boluda. 50 yıldan beri takır kapitaldı kongdodon ötpöy joldun toorası kichireyip da ketken. Bir jarım ay murda bul tilkenin Bars Kongo cheyinki bölügünün rekonstrukciyası başталган. Bar ele abişaytetül eştekeden kılbastan uşu uwaka cheyin kelgen de çinçinde. Anan mınake bizden azırkı prezidenti Sadır Nurgojoevich gelip en birinci uşul emesin uşul bizden balıkçı karakoldan başladı da. Жолу 4 тилкөлүү болуп салынууда. Азыр 25-чи чакырымга чейинки аралыкта иш кызуу жүрүп жаткан учур. Жалпысынан 160 техника, 450-дөй жумушчу бар. Алар жерди кеңейтип асфальттын биринчи катмары төшөлө баштады. Он способен укладывать до 10 метров. Биздин компания Кыргызстанга жаңы асфальт төшөөчү техника алып келди. Бул асфальтты 10 метрге чейин төшөйт. Негизи 13 метрге эсептелген. Билишимче бул Кыргызстанда жалгыз машина бардык заманбап талаптарга ылайыкталган. Асфальттын ширинасы 17 метр 60 сантиметр болот. Азыр бир жагындагы 8-80 сантиметр асфальттын жумушун жасап атабыз. Эгер аба ырайы жылуу болуп турса, быйыл 15-чи чакырымга чейин асфальттын биринчи катмары төшөлөт. Жолду оңдоп жаткан ата мекендик компания убакытка эмес сапатына көңүл бурууда. Эң биринчи максатыбыз бул жолдун сапаты боюнча, сапатына өтө көңүл буруп, анан көпчүлүктө айтылат да, бул значит жол мындай бат салынып аткандан кийин сапаты кандай болду экен деген маселе жаратат. Ошон үчүн биз эң биринчи сапатка көңүл буруп атабыз. Балыкчы Барыс Коон жолунун 5-чи чакырымынан 22-чи чакырымына чейинки аралыгында саз жерлер бар. Ал тилкелерди асфальт төшөгө даярдоо кыйынчылыктарды жаратууда. Для того, чтобы построить на болоте дорогу, нам пришлось сазды 2 метрде чукуганга туура келүүдө. Жөнөкөй жолду бир айда аяктай турган болсок, бул каттам 3 эсе көп убакытты талап кылат экен. Акырындык менен жумушту алдыга жылдырып жатабыз. Сазга биринчи кырылуу таштарды таштап, кургатып туруп үстүнө шагыл асфальт төшөйбүз. Ал эми жолго төшөлө турган майда кум шагыл ошол жерге бир ай мурда курулган таш майдалагычтан даярдалууда. Атылган жай күнүнө 1000 тоннадай инертик материалдарды чыгарып жатат. Бизде деген шейбен чыгат, майда шейбен чыгат, отцеп чыгат. Размерлер менен 20-ка, 10-ка, 0,5 болчу. Долбордо 30 метр суу түтүгүн киргизүү жана 2 көпүрө куруу каралган. Бул иштерди аткарууда адистер бардык талаптарды аткарып жатышат. Белгилей кетсек, өлкө тарыхында биринчи жолу ири долбордо ата мекендик Кыргызстандын жол курулуш компанияларынын ассоциациясы аткарууда. Буга чейин аларда мындай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Айпери Самат кызы Дастан Касканов, Алмаз Нурманбетов, Фалато 24.